Кийинки сөз депутат Акаев Жанарбек Кубанычы иште. Рахмат. Мен Илим Карапбековго суроом жок. Суроом Жыпар Жекшеевке. Кече Сапар Исаков камакка алынды. Бул боюнча ал эми Социал-демократтар партиясынын төрагасынын орунбасары да. Алардын дагы бул камакка алуу боюнча өзүнүн жүйөсү бар. Сөз бересиңерби аларга да? Сөз бериш керекпи? Сиздин пикириңиз кандай? Албетте, мен ойлойм, баардык тарапка тең сөз бирдей берилиш керек да. Кандай болгон күндө дагы эки тараптуу тең мындай бир окуя болуп аткандан кийин эки тарапка тең бирдей сөз бериш керек деп мен эсептейм да, ойлойм да. Мен ойлойм, байкоочу кеңештин баары колдойт бул позицияны деп. Мына Илим Майрамбековдун көзүнчө айтып атам, ушу эске алып койсоңор деп. КТРге бир жумадан кийин мени негизсиз каралоо болуп атат деп Алмазбек Атамбаев кайрылса, сөз бересиңерби? Байкоочу кеңештин позициясы кандай? Алмазбек Шаршенович ал экс-президент, ал дагы Кыргызстандын жараны, ал дагы саясатчы, бир партиянын төрагасы болуп тургандан кийин эмне үчүн сөз бербеш керек деп ойлойм да. Менин оюмча баарына бирдей сөз бериш керек, баардык тарапка. Рахмат. Негизи байкоочу кеңештин миссиясы ушул да, калыстыкты, адилеттүүлүктү камсыздоо. Сиздер жаңы салт бейтарап медиа түптөгөнгө салым кошуп кетишиңер керек болчу. Байкоочу кеңеш бул миссиясын менин оюмча аткарылган жок. Мына мен көбүңөрдү тааныйм, көбүңөр менен мамилем дагы бар. Бирок айтып коюшубуз керек да, мындай бейтарап медиа түптөгөнгө жанагы эми чарбалык маселе ал өзүн өзү кете берет. Ал тиги чарбалык маселени Илим Карапбеков өзү сол колу менен жасап коет анычы. Аны бул жерде айтып отурушунун кереги жок. Мындай да кече Текебаевди жамандаса, бүгүн Атамбаевди, эртең Жээнбековду. Анан бирсү күнү дагы бир президент ушинтип кете берет да. Ошон үчүн байкоочу кеңештин миссиясы мындай калыстыкты, адилеттүүлүктү бир бейтарап жаңы бир салтты баштап кетсеңер жакшы болмок. Мен байкоочу кеңештин мүчөсү болсом сыймыктана албайт элем. Азамат Болгонбаев мырза каршы чыкты деп айттыңар, биз азыр ал кишиге дагы ушул жерден сөз берип коюшубуз керек. Эмне үчүн сиз отчетко каршы чыкканыңызды кыска нуска тоого терин айтып берип коесузбу? Отчетту дагы башка директордун отчетундагы саясий оюндар менен кабыл алганбыз. Биздин төрага отчетту үйдө отуруп эле телефон менен алып коелуу, эртерээк Илим Байрамбековичтин отчетун кабыл алып берели деген далбасаны аракет кылган. Отчет боюнча каршы койгон негизги эки себебим бар. Бул 1,5 миллион долларга алынган ПТС отчетто көрсөтүлгөн эмес. Буга чейинки жыйындарда дагы маалымат берип коюусун өтүнгөндө дагы эч кандай маалымат берилген эмес. ПТСти кимдер алып келген, кандай негизде тандалып алынган бир дагы маалымат берилген эмес. Экинчи негизги себебим саясий кырдаалдарда жогоруда депутаттар айтып өткөн каралоолордун учурунда биз байкоочу кеңештин бирин экинин мүчөсү мыйзамда талап коюлгандай 5 адам макул болуш керек экен кезексиз жыйын өткөргөнгө. Ошолорду өткөрүүгө дагы мүмкүнчүлүгүбүз болгон жок. Саясий каралоолор буга чейин кандай жүрүп келсе ошондой эле негизде жүргөн. Биз кезектеги жыйындарда ушул тууралуу Илим Майрамбековичтен сураганда ал адамдар сотко кайрылган эмес, ошондуктан биз жооп бербейбиз деген оюн айткан. Негизги себеби ушул, анан дагы майда чүйдө маселелери бар. Жалпысынан КТРде дагы Илим Айрамбековичтин ишмердүүлүгүнө каршы болгон кызматкерлер абдан көп экен. Өткөндө айттым эле, мен кийинки жыйында, байкоочу кеңештин кийинки жыйында албетте төрагабызды алмашылат. Мен Илим Майрамбековичке ишеним көрсөтпөөгө чакырам байкоочу кеңештин мүчөлөрүн. Эгер калыстык, абийир элдин алдындагы абийирибизди сактабыз келсе, биз байкоочу кеңеш Илим Майрамбековичке ишеним көрсөтпөө кабыл алуу чечимин кабыл алышыбыз керек. Мен сунушка киргизем. Жана сиздерди дагы Илим Майрамбековичтин отчетун, байкоочу кеңештин отчетун кабылдабаганга чакырам. Рахмат. Рахмат. Бул эми жакшы пикир, Илим Майрамбекович, сиз туура түшүнөсүз деп ойлойм. Анткени баардык жерде ушундай тең салмактуу пикир айтылып, карама каршылыктар болуп турган жерде мындай иш өнүгөт да. Дагы бир сунушум,
мына коррупция менен күрөштө КТРКдагы ушул өзүнчө жакшы бир иликтөөлөрдү жасап аракет кылса жакшы болот эле. Кыргыз журналистикасында жана Улан Негизбаев өзү жалгыз коррупция менен күрөшүп кандай бир элес калып атат да. Ошол КТРде мүмкүнчүлүк чоң да. Ошону сиздер дагы колго алсаңыздар жакшы болот эле деп ойлойм да. Анан жалгыз жолу мына депутаттардын алдында дагы, саясатчылардын алдында, саясий топтор, алар ар бири өзүнүн мындай кызыкчылыгын коргойт. 10 секунд. Жалгыз жолу баарынан качпаш үчүн бул калыстык. Калыстык болсо, калыс эле болсоңуздар, мындай эч кимден коркпой, бир дагы саясий күчтөрдөн коркпой, тике карап мындай жооп бере аласыздар деп ойлойм да. Рахмат. Анан партиялар өзүңөрдүн байкоочу кеңеш мүчөңөр бар да бул жактачы, чакыртып алсаңар болот дагы, ордуна кааласаңар башкаларды кылсаңар болот. Мен эми фракция лидери эмесмин да. Бирок эми лидер. Рахмат.